Albette, mana dal ушуну тастыктап кыргыз тарыхы 3000 жылдык тарыхта мындай жазма маданиятта көрсөтүлгөн деп бизге ошол жагынан чоң көмөк көрсөткөн бир кызыктуу окумуштун атын айта кетейин. Ал профессор Ю Тайшан. Оголу былтыр ушу апрель айында Мурас фондунун азыркы жетекчиси Кыяс Молдокасымов чоң сенсациялык жаңылыкты айткан эле. Андан кийин июнь айында бизде эл аралык конференция болуп, бул илимий жыйында кытайлык окумуштуулардын өздөрү Ю Тайшандын ошол илимий жобосун бул жерде Кыргызстанда, Бишкекте жалпы халайыкка таркатты да. Демек мен дароо айта кетчим керек, азыркы Кытайдагы мындай бардык чыныгы тарыхчылар, нагыз тарыхчылар, булак таануучулар, архивчилер жана башка бизге өнөктөш болгон, үзөңгүлөш болгон адистердин бардыгы эгемен Кыргызстандын беделине шек келтирбейт. Ал түгүл ошол Ю Тайшан 3000 жыл мурда, ошо биздин заманга чейинки 10-чу кылымда кыргыздардын жерин Ылламыштагы Му деген падыша кезип өткөн экен. Ошондо да кыргыз өлкөсү эгемен деп жазат. Ошону сөз айтыш керек. Ал эми андан кийин ошо Ю Тайшан көрсөткөн доордо бул Батыш Чуу падышалыгындагы доордо кыргыздар эскерилген деп атат. Андан кийинки кыргыздар жөнүндө атактуу Сыматьян деген бул Кытай тарыхынын атасы деп коюшат. Ушул тарыхчы биздин заманга чейинки 201-ci жылдарга карата ошол окуяларды чагылдырып атып кыргыздар эскерте кеткен. Андан кийинки тарыхчы Баньгу деген ал Хо Ханшу хан сулалесинин эски тарыхын жазган автор. Ал кыргыздардын жашаган жери жөнүндө маалымат көрсөткөн. Аны археолог Юрий Худяков жана башка адистер бул Чыгыш Теңиртоодо Энисайда эмес, Чыгыш Теңиртоодо жайгашкан. Азыркы Манас деген дарыя бар. Ошонун алабында, ошонун өрөөнүндө ага жакын Борохоро деген тоо кыркасы бар. Чыгыш Теңиртоонун бир бутагы. Ошол жактарда да кыргыздар жашагандыгын көрсөткөн да. Мына ушул булактарды бизге кимдер дагы тастыктап берип жатат? Мына 2014-чү жылы эле Үрүмчүдө профессор Мамбет Турдумамбет Аккуун жана анын кытайлык үзөңгүлөштөрү Ханзу тарыхчылары дагы жарыялаган булактарда дагы кыргыздар жөнүндө жакшы маалымат берилген. Анан дароо айтыш керек, бизде Мурас фонду биргелешип ушу кытайлар менен былтыр абдан жакшы илимий жыйнак чыгарышты. Анда байыркы жана орто кылымдардагы Кытай булактары жөнүндө абдан көп бээжиндик Ханзу профессорлордун алардын арасында бээжинде жашаган кыргыз тарыхчысы Жаркын Турсун деген айымдын дагы макалалары чыкты. Мына ошолордо дагы кыргыздарды алар эгемен мамлекет катары көрсөтүшкөн. Мен Жаркын Турсун айым менен дагы жакын деле мына ушул маалыматтардан кийин баарлашып сүйлөштүм. Ал мындай деп айтты. Биздеги расмий тарых илими эч качан Кыргызстандын эгемендигине шек келтирбейт. Алар объективдүү тарых жазуусун уланта берет. Ал эми азыр жанагы тарых жөнүндө сырткы эле кабардар болгон, анан Кытай тилин да билген казакстандык блогчу бул Сержан Билаш уулу деген. Ал ошо Кытайдан Казакстанга көчүп келген алардын тил менен айтканда Оралман деген кишилердин бири да. Ал албетте жаны күйүп айтып атат, бирок жаны күйүп айтып аткан сөзүндө ар бир сөзүндө канча бир мүнөттөн кийин мага жактырым деп басып койгулачы деп улам мындай азыркы жаштардын тилинде хайп деп атпайбы, өзүнө көңүл бөлдүрүш үчүн эмне гана кылбаган, ошондой бир шекилде билдирүү жасаптыр дагы. Ал макаланы мен дагы атайы барып кубалап карап көрдүм. Бул 2016-чы жылы сентябрда чыккан, бирок эч бир расмий эмес, жөнөкөй эле баягы туристтерге, башка окурмандарга кызык туудурган эле жөнөкөй эле бир интернет бар экен. Андай вебсайтты бизде абдан көп эле
çıkarıp yürüyüşet. Oşunday web saytların içinde misal üçün bizde oşunday elle yazı otmaya var. Kıtay'a janagı hieroglif degen jazuusun kırgızlar oylup taap bergen degen nerseleri ketip atat. Arstan alay bolso koronavirüs degen jana taj virüs degen менен байланыштуу илдетти мен Кытайга мен жибергем деп айтып атат. Андай хайптар көп, андай өзүндө көңүл бөлдүрүш үчүн баягы аты чыкпаса жер өрттөгөндөр көп эле да. Мына менимче бул Сержан Биляш уулунун сөзүнөн кийин биз жөнөкөй эле эч ким таназар албаган интернет баракта ушундай кытайлык авторду тарышка тары кабыл алып жазып жиберсек анда чынында биз уятка калат элек. Ошон үчүн Тышкы иштер министрлиги болобу, Кыргызстандын кайсы бир расмий чөйрөлөрү болобу, эгерде мындай билими бар болсо, сабаты бар болсо, кеч качан мындай бир көрпөндөйлүк жазылган макалаларга нота кылып убара болбошу керек деп эсептейм да. Биздин мамлекеттин дагы кадыр баркы бар, биздин мамлекеттин дагы адистери бар. Ошолордун баары ылгап келип бир ушундай мамиле жасалыш керек да. Эми азыркы учурда Кытай албетте дүйнөдөгү эң өнүгүп жаткан өлкөлөрдүн бири, кубаттуу өлкөлөрдүн бири. Бирок Шанхай кызматташтык уюму аркылуу Кытай менен Кыргызстан тең даражада, тең укуктуу, бирдей макамда мүчө өлкөбүз. Өзүнүн ушундай үзөңгүлөштөрүнө карата расмий Кытай жанагындай бир маалыматты расмий түрдө таркатат дегенге мен эч качан ишенбейм. Албетте, 1960-жылдардын акыры, ошо 70-жылдардын ичинде Кытайдын өзүнүн тарых илимине да чоң сокку урулган учур болгон. Ал кезде Мао Цзэдун бийлеп турганда маданий инкылап, маданий революция деген бир өтө аламаттуу окуя болгон. Бизде 1930-жылдары сталинчилер кантип биздин кыргыздын каймактарын, баардык советтик улуттардын каймактарын гулагка, сүргүнгө, түрмөгө айдап, же болбосо мына ата бейитте жаткан бабаларыбыз сыяктуу аттырып салган болсо, так ошонун окуялары ушул Кытайда да болгон. Кытайда 1965-75 жылдардын ортосунда ушундай аламаттуу учурда көп Кытайлык тарыхчылар дагы же абакта жаткан же өлтүрүлгөн. Мына ошол учурларда Кытайда дагы маоисттик гегемондук үстөмдүкчүл саясат жүрүп, тарыхта бурмалоолор болгон. Бирок андан кийин реформатор Дэн Сяопин деген ушул бийликке толук мамлекет башчы катары келбей туруп, бирок реформаны багыттап берген киши Кытайды туура жолго багыттай алганда, ошондо биз дароо айтышыбыз керек, Кытай либералдаштыруу жолуна түшүп, мына азыр анын мөмөсүн көрүп жатат. Дал ошол либералдаштыруу саясатынын жаңыча дипломатиялык саясаттын бири катары Шанхай кызматташтык уюму деген мүчө өлкөлөргө тең ата мамиле кылган бир уюм болуп саналат да. Мына Кыргызстан дал ушундай көп тарамдуу дипломатиялык саясатты жүргүзүп жаткан өлкө катары ошо Кытай менен азыркы түзүлүп жаткан ошо шериктик, партнердук мамилелерди андан ары улантышы керек. Ал эми расмий Кытайда, анын тарых институттарында, анын тарых концепцияларында жанагындай үстөмдүкчүл, гегемондук жерди басып ала тургандай кылган жоболор жок экендигин бийиндеги биздин кесиптештерибиз мына ушул күнү бизге тастыктап билдиришти. Мен аларга нагыз ишенем, себеби алардын жарыяларын өзүбүз көрүп жүрөбүз, алар менен чогуу биргелешкен илимий экспедициялар жүргүзүлүп атат. Алар тууралуу соңку маалыматтарды балким өзүңүздөр эле марафонун жетекчиси Кыяс Молдокасымовдон, азыркы Улуттук Илимдер Академиясынын тарых жана археология, этнология
институтунун директору Абылбек Асанкановдон дагы сурай аласыздар деп ойлойм. Себеби Абылбек Асанканов дагы Кытайга бир нече ирет барып, Кытайлык кыргыздар жөнүндө китебин жарыялап, бул азыркы илмий байланыштар жөнүндө мындай телегей тегиз маалыматка ээ. Биздин археологдор менен Кытайлык, Жапондук, Корейлик жана башка археологдор биргелешкен изилдөө жүргүзүп атышат. Алардын баардыгынын натыйжаларын биздин кыргызстандык эле тарыхчылар өздөрү дагы жазып, аралашып жарыялап жатышат. Булардын эч биринде ушу Борбордук Азия, Кытайдын жери деген нерсе жок. Өзүбүз тарыхты өзүбүз жазган окуу китептерде да, башка китептерде дагы дал ушундай нукта жарыялап келдик дагы. Биз айта алабыз, эң байыркы мындан 3000 жыл мурун эскерилген учурда дагы кыргыздар Кытайга баш ийген эмес. Ал эми хун доорунда кыргыздар албетте хун мамлекетине баш ийип калган учурда хун мамлекетинин өзү ал түгүл Кытайдан алман, ар кандай жибек жана башка жол менен салык алып тургандыгы, эгемен мамлекет болгондугу дагы анык. Кээ бир учурда жол турулар, ар кандай согуш учурунда мисалы үчүн Кытайдын аскерлери ушу Талас өрөөнүнө келип Атлах деген шаарчада 751 жылы баскынчы арабтар менен баскынчы кытайлар өз ара согушкан учурда жергиликтүү халайык бул арабтарды жактап согушуп Кытай аскери жеңилгендигин билебиз. Бирок ошол арабтар жеңгенден кийин деле Теңир тоодогу элдер арабка дагы Кытайга да баш ийбестен эгемен мамлекет бойдон сакталып кала берген. 10-чу кылымда Карахандар мамлекети деген мусулмандык сулале династия өзүнүн борборун Бала Сагында жана Кашкарда негиздеп турган учурда дагы бул мамлекет толук көз каранды эмес мамлекет болгон. Андан кийинки мамлекеттер дагы Кытайга көз каранды эмес болушкан. Ошондуктан жанагы бир кездеги ошол маданий инкылап учурунда жазылган кээ бир чала кайым сөздөрдү азыркы Кытайдын расмий кабыл алынган тарых илиминде эч айтышпайт. Ошондуктан биз баардыгына сергеп мамиле кылышыбыз керек да, баардыгын таразалап карашыбыз керек. Ким эмнени айтып жатат деп карашыбыз керек. Мисалы үчүн бизде биз өзүн өзү жайсаңчы деп атаган топ бар. Ошолордун бири журналист Темирбек Токтогазиев бир нече ушундай кооз өтө кымбат баадагы китептерди жарыялап, беш бээжин дегенди таптык. Манас барып туруп, мисалы үчүн бээжин жанаандан аркы жактарга кеңири көп жерлерди басып алыптыр деп ушундай жазып атат да. Ал эми биз дастанды эпосту тарыхый окуялар менен айкалыштырып караганда бээжинди Манас эч качан басып албагандыгын билебиз да. Кыргыздар бээжинди басып албагандыгын билебиз. Бээжин кийинки доорда эле Моңгол жанаанынан кийинки доорда эле борбор шаар болгон. Ага чейинки борбор шаар Чанян деп аталган. Ал азыркы Шиян деген шаардын бир бурчунда эски калдыктары бар бир шаар болуп саналганда, демек аны эч качан бээжин деп аташкан эмес. Ошондуктан тарыхты биз кайра караганда, корреляция кылып окуяларды байланыштырганда Манас эпосун мындай тарыхыбыздын бир 3000 жылдык тарыхыбыздын жок дегенде 2000 жылдык окуялардын көркөм чагылдырган бир эпос катары карашыбыз керек. Ал эми бул Темирбек Токтогазиев ушул жерлерди Бээжин жанаанын чыгышын Кытайлар басып алыптыр дегенден кийин Кытайдын элчилиги эмне бизге нота жибердиби? Алар карап көрсө Темирбек Токтогазиев тарыхчы эмес. Ал Улуттук Илимдер Академиясынын тарых институтунда же кайсы бир университеттерде мындай билим берген тарых илиминин кандидаты, доктору жана башка эч кандай даражалары жок жөн эле журналист. Эми биз ошол жанагы жөн эле бир кытайлык журналист жазган Сержан Билияш уулунун маалыматындагы
2016 жылы сентябрда чыккан нерселер деле азыр дүпүрөп чыгып ой ушундай нота жөнөтөлү деп калышыбыз керекпи? Биздин дагы илимдин дагы өкмөттүн дагы бир кадыр баркы болушу керек деп эсептейм. Демек булардын баардыгы биз үчүн мындай айтканда сырткы дүйнөдө тарыхты билгендер да бар, билбеген сабатсыздар бар, хайп кылып өзүндө иш кылып даңаза алып келиш үчүн эмнелерди гана жазбаган кишилер болот деп кошумча маалымат алыш үчүн гана кызыктуу болуш керек деп эсептейм.